Салам баарыңыздарга! Англияга баруу үчүн эч кимге эч кандай акча бербеңиздер. Анкета толтуртууда дагы бул бекер программа. Азыр Англия тууралуу айтып берем, кантип толтурасыздар. Видеону жогото албоо үчүн классты басып, подписаться ны басып, сохранить этип алыңыз. Анкета толтурганда эч кимге акча бербеңиздер. Мен ылдыйкы видеодо көргөзүп койгом, кайсыл сайтка кирип, бекер эле өзүңүз толтура алсаңыз болот. Ал сайтка толтурган соң сизге «Успешно толтурдуңуз» деген ошол жерден галочка чыгат. Сиз Gmail почтаңызды карап туруңуз. Gmail почтанын ичине паспорт, загранпаспорт, селфи деген документтер керек, эмне документ керек болсо, ошону жөнөт деген СМС келет. Ошол эле телефондо сүрөткө түшүп, өзүңүз селфи кылып, паспортуңузду тартып, Тап Сканер программасы менен PDF форматта ошол почтага кайра жөнөтөсүз. Андан соң ошол эле почтаны карап турсаңыз, сиз WhatsApp аркылуу жана толтуруп атканда международный форматта туура толтуруңуз. Сизге WhatsApp аркылуу чалышат, собеседование болот, андан соң сизге гос номерди жөнөтөт. Эч кимге акча берип алданып жүрбөңүздөр. Видеого лайк басып, досторуңуздар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар.